Ustazımdan korluk gördüm. Almatı'dağı nömeri 133 mektep'ten okuşısı Janaykayın jelge jüktep köpten kümek surap, bilim bölümün şulattı. Aytuunşa sınıp jetekşisi sebepsiz kol sültep, ağızına gelgenin aytıp abroyun ayranday tögüp kelgen. Mınday sumdıkka endi şıdamaymın degen jetkinçek, mugalim jazalanbayınça mektepke barmaymın dep otur. Ustazına alğısın emes nazın karşı buratkan şakır şındığın jelge jayıp saldı. Onun sınıp jetekşisine ökpesi kara kazanday. Son vaxta öte katı şoklap, şenağa iteru degen dey boldı. Baldardı uradı, kajırat. Su şokkan baldarga aykalayıp, uqtaydı. Balağat neşe türlü sözlerin özü kalağan aytat. Bizi janaykayımızı eşkim tındap tırgan jok bu jerde. Men sonunda kukum jok ba, men kamilet jasqa tolmağanmın. Menin ne üçün şoklaydı? Anası kızının jıldar boyu korluk körüp belgenin jaqında gana bildim dep otur. Zäbirden zäresi ışkan jetkinşek 10-şı mamırdan beri sabaqqa barudan bas tartıpta. Sırın men mıñın sondaqtarğan. Ana kız bolıp söyleşken kezde sırın bärin aytı. Meni mektepten klas jetekşimiz quu jerdi. Sen mektepke kelmeysin, seni körgim kelmeydi, sen vaşe mektepke jolamaysın, sensiz de sabaq ötet dep. Kızımdı jetindikke sanap, onu korlap, onu urup, айтпаган сөздерди айттым. Мугалим жумустан чыксын, мугалимдик кукугунан айрылсын, эч жерде аны жумушка кабылдамасын. Мектеп башчылыгы адеттегидей мындай жанжал бурун соңду болмаган деп акталды. Ал даудун неден чыкканын булай түшүндүрдү. Окуучулардын арасындагы түшүнүшпөшүлүктү сынып жетекчиси барып шешкиси келген, сөйтүп окуучулар менен сөйлөшкөн. Сол кезде ана кызга сөйлөгөн кезде отур деп колунан устаган экен. Бирок мен урган жокмун, балагаттаган жокмун деп отур. Осы сыныпты 5-нчи класста алган экен, одан кийин барып 2 жыл бала күтүмүнө байланыштуу декреттик демалышта отурган, одан кийин 8-нчи 9-нчи класста сынып жетекчи болуп жалгастырып атыр. Сөзсө 9-нчи сыныпта 32 окуучу бар экен. Өзгө ата-аналар устазды кызгыштай коргоп элек, бар беле кыздын өзүндө деп бой бермеди. Айта берсең, жерге тыккан мен бирдей болабыз. Негизи тарбиеси жагынан ол баян 1-нчи класстан сондай не болатын. Бузуктау кыз болуп келетин. Бир гана баланын гана тагдырын ойлонбай, башка да балалардын тагдыры чечилейин деп турду бул жерде. Негизи апайга жасалынып аткан бар далилсиз деп ойлойм. Жала деп ойлоймун. Аталарды сан тарапка бөлгөн мугалим бул мектепте 15 жылдан бери эңбек этип келет экен. Мекеме азырге оган тек эскертүү берип, сынып жетекчилигинен шеттетүү менен шектелген. Басы дауга калган 42 жаштагы устаз арнамызга өз шындыгын айтуудан бас тартты. Бүгүнөн баштап денсаулугуна катышты демалышка чыгып жаткан көрүнөт. Бул маселе энди эртең калалык билим башкармасынын бакылоо менен өтөтүн комиссия отурусунда каралмак. Мектеп башчылыгы эгер педагогтун кинаси далилденсе, кызметтен босатылуу мүмкүн деди. Айзада Оразалы, Данияр Макатаев, Евразия 1-арнасы Алматыдан.